Atamekan partiyasının jaktoochuları Taalaygül Toktakunova menen Kanat Aziz İçki İşter Ministerliginin başkı tergöö başkarmalığına değerlik 4 saatka sozulgan surak berip çıkıştı. Alardın aytımında tergöö prosesi kandaydır jasalmalılık menen ötkönü bilinip siyasi tapşırma ekendiği baykalat. Surakka girip çıktık. Hazır küvö katarında çakırıldı. Bayağı kızgılgan iş boyunca 2,5 saat surakka boldu. 2,5 saat surak sozuldu. Эми буларды деле түшүнсө болот. Больше бул баягы саясий тапшырма да. Биз деле ойлоп отурабыз, ар кимдин булардын жумушу көп, биздин да жумушубуз көп. Кандай кылмыш иштери толтура биздин өлкөдө. Ошолордун чындыгында бир преступниктерди караса деле болмок, ошондой иштерди караса деле болмок. Жок, эчтеке жок жерден эле, ак жерден эле бир алардын убактысын бөлүп, өзүбүздүн убактыбызды бөлүп бир саясий эле иштер менен аракет кылып атабыз. Бул жаңы эле башталышы биринчи сурак болуп атат күбө катары. Эми калган кандай болот белгисиз. Күмөн санап турабыз, анткени булардан көздөрүнүн эле кылмыш аракеттеринен да билинип турат бул саясий тапшырма болгону. Жактоочуларга жалган билдирүү таратуу боюнча айып тагылып кылмыш иши козголгон. Алар президенттин сөздөрүнө укуктук баа берүү жана соттук медициналык экспертиза өткөрүү керек деп башкы прокуратурага кайрылышкан. Бирок прокуратура буга көңүл бурбай, ички иштер министрлигине өткөрүп берип, кийин жактоочулардын өздөрүнө каршы иш козгогон. В данном случае, если чисто с правовой точки зрения смотреть, никаких претензий к нам конкретно не должно было быть. Поэтому говорить о том, что затронута честь президента, это, ну, скажем так, достаточно смешно, потому что на самом деле мы просто доносили и нигде в период выступления на пресс-конференции мы никак не задевали честь и достоинство. Мы буквально донесли до общества через масс-медию, что было указано в той бумаге, которую передал Умурбек Жеркешевич. Тактай кетүүчү жагдай жактоочулук ишмердүүлүк боюнча мыйзамга ылайык иш алып барган ар бир жактоочу үчүн бул окуядан соң коркунуч жаралып калды деп так кесе айтууга болот. Бир катар жактоочулардын белгилешинче, атамекенчи жактоочулардын маселеси кылмыш иши козгоого негиз эмес жана бул кылмышка жатпайт. Буга өлкөнүн укук коргоочулары укуктук жактан баа бериши керек. Анткени эртеңки күнү мындай кадам алардын иш аракетине дагы доо кетириши мүмкүн. Эртең Бишкек шаардык сотунда жактоочулардын бири Таалайгүл Токтакунова менен журналист Нарын Айыптын үй мүлктөрүн камакка алуу каралат. Динар Турдугула, Сүйүнбек Асанбеков, сентябрь.